Ош шаарында жакшы жаңылык бар. Эми бел, моюн, тизе жана муун ооруларын таблеткасыз, уколсуз жана операциясыз дарылоого мүмкүнчүлүк ачылды. Ошто расмий Бубновский борбору иштей баштады. Бул борбор дүйнө жүзүнө таанылган профессор Сергей Бубновскийдин уникалдуу методикасы менен иштейт. Ал ооруну убактылуу баспастан, чыныгы себебин жоет. Негизи туура кыймыл, анткени адамдын денеси кыймыл аркылуу айыгат. Борбордо ар бир бейтап адегенде толук текшерүүдөн өтөт. Андан кийин жашына, диагнозуна жана абалына жараша жеке программа түзүлөт. Бул жерде атайын медициналык тренажерлор колдонулат. Алар омуртканы, муундарды жана булчуңдарды коопсуз жана туура иштетип, кан айланууну жакшыртат жана ооруну акырындап жоготот. Белдин грыжасы, остеохондроз, сколиоз, тизедеги жана муундардагы оорулар дал ушул методика менен дарысыз айыгууга мүмкүн. Дүйнө жүзүндө миллиондогон адамдар бул ыкманын натыйжасын көрүштү. Эми ушул мүмкүнчүлүк Ош шаарында да бар. Бубновский борбору бул жөн эле фитнес эмес, бул медициналык негизделген калыбына келтирүү системасы. Сизди жөн гана машыктырбайт, сизди кайра оорутпай жашоого кайтарышат. Эгер дарыга көз каранды болбой, оорубай кыймылдап, ден соолукта жашоону кааласаңыз, Ош шаарындагы Бубновский борборуна келиңиз. Бубновский борбору: кыймыл аркылуу айыгуу. Биздин дарек: Ош шаары, Анар кичи району, 15В. Төмөнкү телефон номерлерине кайрылсаңыздар болот: 0702 53 42 53, 0550 21 27 44.